Улуу майрам, улуу күн, ушул биздин жеңиш күн. Быйыл Улуу Ата мекендеги согушта советтик армиянын жеңишине жеткендигинин 74-чү жазы. Кан күйгөн согуш талаасында жанын мынтыктын учуна байлаган аталарыбыз каармандык менен согушуп, урпактарга улуу жеңишти тартуулаган. Бишкек шаарында 45 жылда согушта баатырларча курман болгон, тылда күжүрмөн эмгектенген, согушка аттанып артка кайтпай калган ардагер аталарыбыздын эскерген өлбөс полк акциясы өтүп келет. Былтыр бул акцияга мамлекет башчысы жана 50 миңден ашуун адам катышкан. Өлкө башчысы бул жылы да катышат. Улуу жеңиш майрамы жакындаган сайын жарандар согушта курман болгон баатыр аталарынын сүрөтүн көтөргөн өлбөс полк акциясына даярдана башташат. Каарманыбыз Данияр Муратов да чоң атасы Асейин Сыдыкбаевдин сүрөтүн көтөрүп өлбөс полк акциясына катышуунун камылгасын көрө баштады. Данияр бул акцияга акыркы 3 жылдан бери катышып жүрөт. Бул үчүн чоң атасынын сүрөтүн да чоң кылып чыгартып алган. Первого года войны был бортмеханик. Менин чоң атам Украинада окуп жүргөн жеринен 17 жашында согушка чакырылган экен. 1944 жылы жаракат алып Берлинге чейин бара албай мекенине кайтып келген. Согуштан кийин да 10 жылдай советтик армияда кызмат өтөп, кийин чарбалык иштерге өткөн. Менин чоң атам белгилүү журналист, партиялык ишмер, согуштун ардагери Асейин Сыдыкбаев. Биз үчүн бул сыймык. Быйыл өтө турчу өлбөс полк акциясына Бишкек шаардык мэриясы кызуу даярдык көрүүдө. Акция шаардык кеңештин демилгеси менен Борбор калаада 5-чи жыл катары менен өтүп келет. Алгачкы жылдары акцияга 1000ге чукул адам катышса, анын саны былтыр 50 миңге жеткен. Быйылкы акцияга өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков да катышат. Саат 10:00 жүрүш өзү негизи башталат. 9:00 ошо катышуучулар, ошо каалагандар, Бишкек шаарынын тургундары саат 9:00 биздин жанагы Абдрахманов көчөсү менен, Байтык Батыры менен, анан кийин Жүштүк магистралынын ошо парктын Дайыр Асанов атында жанында парк жактын айланасында ушул жерде чогулушабыз. Ошондо эле жол саат 9:00 баштап жабылат. Ошондо баягы илгерки Советский көчөсү баш жагы Байтык Батыр, анан кийин ылдый жагы Жусуп Абдрахманов болуп калат. Ошол бир эле көчөдө жүрүш болот. Ошол жерде саат 10:00 башталып, 2 саат ошол убактын карап көрсөк, 2 саатта жетет экен. Анан кийин Фрунзе көчөсүнө жетип, оңго бурулуп, анан кийин Жеңиш аянтына чогулушат. Муну менен бирге Жеңиш аянтында Улуу Ата мекендик согушта курман болгон жоокерлерди, тылдагы күжүрмөн эмгектенген ардагерлерди эскерген эскерүү митинги өтөт. Ага да өлкө башчысы өзү катышып, эскерүү сөзүн сүйлөйт. Мындай калаа тургундары көп катышкан иш-чарада шаардыктардын коопсуздугун камсыздоо биринчи орунда турат. Калаа бийлиги бардык шарттарды түзүүнүн аракетин көрүүдө. ГУВД менен биргеликте ошол көчөлөрдө айланасындагы бардык жолдор жабылат 2 саатка. 2 саатка жабылганда ошол өчпөс полкту дайыма жанагы тез жардам машинеси, анан өрт өчүргүч машине, анан кийин ички иштердин кызматкерлеринин баардыгын коопсуздуктун баардыгын сактап беришет. Андан сырткары биздин жанагы дене тарбия берүүчү башкармачылыгы боюнча 100дөн ашык волонтерлорду даярдап атабыз. Анткени бияка бурулуңуздар, тиякта бурулуңуздар дегенде өтүңүздөр деп жардам беришет. Андан сырткары 1000 биздин мектеп окуучулары, баягы башкы класстардын окуучулары катышат. Алардын баардыгын чогуу бас келип, анан кийин Жеңиш аянтында чогулушабыз. Бул жылы өлбөс полк кыймылы Бишкек шаарында жана өлкө аймагындагы 30дан ашуун кичи шаарларда белгиленет. Согуш талаасында кан кечкен каарман аталарыбызды 9 май жеңиш күнү гана эскербестен, ар бир күнү эстеп, келечек муунга тартуулаган улуу белеги улуу жеңиш экенин унутпайлы. Амантур Шергазиев, Нурдан Карпбеков, Пирамида.